кең сонун сезимдер, миң деген көрөрмандар, жүздөгөн журналисттер дал ушул Манас аба майданына келишип, мына артымда дагы да болсо урандар жана ошондой эле автоунаа менен бара жаткан көрүүчүлөрдү, колдоочуларды, көрөрмандарды көрүп жатасыздар. Мунун бардыгы биздин футбол курама командабыздагы ак шумкарларга болгон чоң сүйүүнү билдирет. Бүгүн таңкы саат 5:00 Дубай Бишкек авиакаттамы Манас аба майданына конуп, Азия кубагында мыкты оюн көрсөткөн ак шумкарларды тосуп алганга 1000ге жакын адам келген. Спортчулар алгач журналисттер менен жолугуп, биринчи сезимдерин бөлүшөрдү. Куттуктоосун кагаздан окуган аткаминерден микрофон бошобой, футболчуларыбыз комментарий бергенге үлгүрбөй калышты. Спортчуларыбыз мындай тосуп алууну күтүшкөн эмес. Аларга бул чоң сюрприз болду. Биз дагы аларга айтпай эле футбол фанаттарын чогулта калдык. Албетте мындай иш-чара Кыргызстанда биринчи жолу болуп жатат. Баатырларча тосуп алууга келгендер түн уйкусунан калышканына да кайыл. Себеби алар мекенибиздин желегин бийик көтөрүп атыбызды чыгаргандарына ыраазы. Баягы күнү биздин команда ойногон кезде ушунчалык мен күйөрмандыкты сездим, ушунчалык патриоттуулукту сездим. Анан кийин ошол сезим менен эле, ошол дем менен бул жака келип алып туруп эле ушундай тосуп алдым. Бул жерде мындай өзүңүздөр көргөндөй канча деген күйөрмандар келди. Менчи бул сонун өзгөчө аура болуп атат. Ынтымактуулуктун, мындай биримдиктүүлүктүн аурасы болуп атат. Ошончо аураны бизге мындай жаратып берген ушул биздин курама командабызга чоң ыраазычылыгымды билдирип кетмекчимин. Муну менен футбол майрамы токтогон жок. Уландысы түшкү саат 3:00 Ала Тоо аянтында уюштурулду. Убакыттан пайдаланып, Азия кубагында биринчи голду киргизген Ахлидин Исраилов менен маектеше алдык. Биз аэропорттон ушунча элди көрүп шок болдук. Мындай колдоону күткөн эмеспиз. Ал эми голдор боюнча айтсам, албетте меникине караганда Люкстун голу эң кооз болду. Бардык күйөрмандарга чоң рахмат айтабыз. Жолугушуунун расмий учурунда өлкөнүн премьер-министри жакында стадион куруларын жана өлкөнүн ар бир айылында спорт комплекстердин пайда болорун да убада берди. Менин билишимче, урматтуу президентибизде болгондо жакында стадион салуу боюнча чечим кабылданат. Биздин командабызга өкмөт тарабынан азыр 2 000 000 сомдук сертификат тапшыралы. Биздин командабыз жакшылап майрамдасын. Кыргыз футболунун жанданышына, анын эл аралык аренада атагы чыгып жатканына футбол федерациясынын президенти Семетей Султановдун салымы зор. Каржылоонун тартыш болгонуна карабастан, демирчилерди тартып, спорттун бул түрүн массага жайылта алды. Бул биздин биринчи тарыхта биринчи Азия кубагы эле. Бир аз жүрөгүбүздө коркунуч бар эле, бирок балдар аябай татыктуу оюн көрсөтүп, Кубок Азиясында эмки черек финалга чыкпай калдык. Ошон үчүн бир аз жаман болуп турабыз, бирок сиздердин колдооңуз үчүн чоң рахмат. Семетей Султановдун эң маанилүү чечимдеринин бири бул башкы машыктыруучуну таамай тандаганында. Мы все вместе. Оюн учурунда биз баарыбыз бирге болдук. Оюн талаасында, трибунада жана үйдө колдодуңуздар. Чоң рахмат. Күч биримдикте. Ала Тоо аянтына келгендер үчүн ак шумкарлар дагы белек камдашкан. Алгачкысы интернет жылдызына айланган кичинекей Амирханга кол тамгалары бар, атайын топ жана шарф белеке беришти. Спасибо большое, Амирхан. Сүйүктүү футболчуларын көрүп, аларга чын жүрөгүнөн рахматын айтканы келгендер кичинекей бөбөктөрдөн тарта улуу муунга чейин экенин байкаганга болду. Чын дилден сүйөбүз, биз Кыргызстанга колдоп, күнү түнү чыдабай, аябай эме жардам берип, ошо аябай жүрөк орду утулуп калганда, бирок ошо Кыргызстан акыркы оюнда арабтар менен ойногондо ошо аябай көп шанс кетиришип, ошон үчүн мындай көбүрөөк эме болду да. Жолугушуунун соңунда ак шумкарлардан күйөрмандар үчүн топтор ыргып, мыкты кол чабуулар жаңырды. Айнура Ваданова, Роман Ким, Апрель телеканалы.